Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитети мурунку премьер-министр Өмүрбек Бабановду суракка чакырды. Бабанов бир нече кылмыш иштеринин айланасындагы териштирүүгө ылайык тиешеси бар жаран катары чакырылып жатат. Чакыруу кагазы тапшырылган, азырынча сурак берүүгө келе элек. Ага ылайык кайсыл кылмыш иши экени так айтылган жок. Эске сала кетсек, Бабанов 2012-жылы премьер-министрлик кызматты аркалаган. Бир катар иштер бар, ошол иштердин алкагында чакырылып атат. Кылмыш иштерине тиешеси бар катары. УКМК дагы бир кылмыштын бетин ачууда. Мында президенттикке талапкерлердин биринин жубайы чет элдик инвесторду 5 миллион долларга алдап кеткен. Аталган инвестор өлкөгө пайдалуу долбоорлорду ишке ашырууга жумшамак болгон. Шылуундук кылган айым кайсыл талапкердин жубайы экендигин коопсуздук кызматы ачыктаган жок, бирок коомчулукта ал Курсан Асановдун жубайы деген маалыматтар тарады. Бул Кыргызстандын өнүгүүсү үчүн долбоорлорго алып келген 5 миллион долларды ошо кыргыз жараны алып кайтарып берүүдөн башталып жаткан. Анан ошонун негизинде кылмыш катталды, сотко чейинки териштирүү жүрүп атат. Президенттикке талапкер кандидаттын биринин жубайы болуп эсептелет. Ошондой эле мамлекеттик кызматтагы коррупциялык схеманын бети ачылып, 2 атка минер УКМКнын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Алар Бишкек эркин экономикалык аймагынын мурдагы жетекчиси Дүйшөн Эрсалиев жана мекеменин аткаруучу директору Мирайдил Бакашев. Кармалгандар мамлекеттик сатып алууларды жүргүзүүдө жана материалдык товарларды сатып алууда өздөрүнө туруктуу көмүскө киреше булагын түзүп алышкан. Бийликте отуруп бир эле коррупциялык иши жанагында билинип калып, ошол менен утулуп кетти деген ал туура эмес. Аны толук ар тараптуу баягы изилдөөлөргө алыш керек. Мына ошол жана биз айтып аткан эл талап кылып аткан иллюстрациянын мындай жүрүшү, мындай процесстин башталышы деп эсептелет. Мыйзамдан сырттагы сөздөрдү айтып атпайбы? Өлүп калбай турган ок атын калтырып калганын мамлекетке кайтаруу. Баягы мыйзамсыз баюу дегенге такай турган болсо, биздин көптөгөн жарандарыбыз мындай жооп берип калышы мүмкүн. Акырындык менен ошого барбасак болбойт. Жемкорлор менен биргеликте жең ичинен кымырып акча жеген айыл өкмөт башчысы да кармалды. Буга чейин Кара Суу районуна караштуу Сарай айыл өкмөтүндөгү мектептин курулушуна 24 миллион сомдун дайыны чыкпай жатканы боюнча маалымат бергенбиз. Аталган иш боюнча айыл өкмөт башчысы Замирбек Турганбаев кармалып, кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу беренеси менен каттоого алынды. Дал ушул мектептин курулушунда айыл өкмөт кызматкерлери менен куруучулар жең ичинен сүйлөшүп 24 миллион сомду жеп кеткендикте айыпталууда. Булар улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитети тарабынан бир жуманын ичинде аныкталган иштер. Кылмышка тиешеси барлар күн алыс кармалып жатат. Эксперттер коопсуздук кызматынын мындай темптеги иш аракеттеринин натыйжасында кармалгандар жазага тартылып гана тим болбостон өлкөнүн экономикасына дагы чоң салым кошулуусу керек деген айтышат. Ошондой эле бардык эле атка минерлерге, саясатчыларга мыйзамсыз баюу беренеси менен кылмыш ишин козгосо болоорун кулак кагып келишет. Экономикалык амнистия жөнүндө мыйзамды кабыл алып беришти мына депутаттарыбыз да, канткенде да. Демек ошол мыйзамдар иштей турган болсо, мындан бир конкреттүү жыйынтыктарды чыгарса болот деп. Карапайым элдин акыл эси жетип турган нерселерге кантип эле ошол бийликте тургандардын, анан ошол тийиштүү ведомстволорду, өзгөчө ошол укук коргоо органдарын жетектеген кишилер, эгерде ушундан жыйынтык чыкпай кала турган болсо, жообу мындан дагы ошол катуураак боло тургандыгын эске алышса деп биз үмүт дагы кылып атабыз. Жыйынтык сөз чыгыш керек деп ойлойм. Жогоруда айтылгандардан сырткары Каржы полициясы тарабынан Транспорт жана жолдор министрлигинин статус катчысы Эрмек Мамыркалиев коррупцияга шектелип кармалды. Ушуну менен бир жылдын ичинде жолдор министрлигинен 13 кызматкери коррупцияга шектелип кармалып жатат. Роза Акматжан кызы, Мирзат Нуманов, 7 канал, Ош.